Онкологический кичине мына неме бар, мына неме, адрашман деп коет, тысячелистник деген чөп бар тетиякта, тысячелистник деген, итсигек деген чөп болот мынакей. Ошол химия кетире албаган шишикти ушундай чөп чарлар кетирет деп айтабызбы? Кирпиктерине чейин, каштарына чейин түшүп калат экен да. Алгач симптомдору бул балада кайсыдыр бир сөөгүндө шишик пайда болот. Бир жак беттин эле айтып атты да, баса албай аксап калдым антип, туура ошол кетти. Ал анализди биз Москвага жөнөттүк. Москвага жөнөтсөк, ошол бул злокачественный деп чыкты да. Образование медицинада өткөн бар да. Бул 100% өткөн бар. Мына мен турган балдар онкологиясына жылына жүздөгөн балдар келип дарыланат. Онкология деген сөздү укканда эле ар бир адамдын жүрөгү зырп этери чын. Өзгөчө балдардан мындай оор илдеттин табылышы ого бетер жанды кейитет. Мен бүгүн балдардын балалыгын уурдап, андагы таттуу күндөрдү ачуу дарыга алмаштырууга мажбур кылган балдар онкологиясында кездешүүчү саркома Юинга оорусу тууралуу айтып берейин деп турам. Ал кандайча пайда болот, аны Кыргызстанда дарылоо мүмкүнбү, онкологияга элдик медицинаны кандайча аралаштырып турушат, бул туурабы? Берүүдө мына ушул суроолорго жооп издейбиз. Сиз Медиа Хаб каналындасыз, менин аты жөнүм Мээрим Айникеева. Видеону аягына чейин көрүңүз. Көбүнчө мальчиктер ооруйт экен. Акыркы сүрөттөрү бул ушу Италияга кетерде барып, айылга барып учурашып кел деп жөнөткөндө ошол түшкөн сүрөтү жолдо. Эми өңү жакшы экен, мындай өңү жакшы. Өңү жакшы, мына жапжашынакай. Мындай сыртынан бир көргөн адам эч убакта бул оорукчан экен деп эч ким ойлобойт да. Ошо. И анан бул оору ошондой экен да. Акыркы мүнөттөрү калып, могу метастаза кое бергенде бир заматта эле жок кылып таштайт экен. Онкологиянын саркома Юинга деген оор түрү менен ооруп, айыгып же болбосо андан жапа чегип көз өтүп кеткен жарандарды издеп жатып, мен бүгүн Талас районуна караштуу бир айылга келип отурамын. Бүгүнкү каарманыбыздын өтүнүчү менен анын аты жөнү, баланын аты жөнү так ачык айтылбайт жана ошондой эле Таластын кайсы айылында экенибизди дагы айта албайбыз. Мен бүгүнкү берүүдө мына ушул оору тууралуу сиздерге кененирээк айтып бермекчимин. Менин бир тууган агамдын баласы болот. Ал тайнесинин үйүндө чоңоюп аткан, ошол жакта окуучу. Ошол жакта колун сындырат. Сындырып алат колун, анан больницага алып барып, сынык деген диагноз коюшуп, гипс деп жүрөт. Гипс менен көп убакыт жүрбөй эле, өзүнүн врачтын айтканы боюнча жүрбөй эле өзү чечип салат. Анан көпкө чейин бирок ошодон кийин келип ооруп жүрдү да. Андан кийин дагы бир 2 ай жүрдү го дейм, колу сынып, жакшы болду деп калышты, бирок колу ушул жерим ооруп атат деп көп айтып жүрдү. Анан биз оң колу. Эжеси айтып бергендей, Данияр колун чыканактан өйдө жагын кокустан сындырып алгандан кийин жакшы болбой оорусу күчөй берген. Көңүлү ачылбай дайыма ооруп жатканын айтчу экен. Жакындары үйдөн койдун майын сүйкөп, чөп чар менен дарылап көрүүгө аракет кылышат. Бирок мындай дарылануу жыйынтык бербей, колунун 3-4 сантиметрге чейин шишип кеткенин көргөндөн кийин райондогу ооруканага барышат. Ал жерде дарыгер дароо онкологияга багыттама берген. Бишкектеги онкологиялык борбор Даниярга саркома Юинга деп туура анализ чыгарып беришкени менен жакындары онкология азап, акча жейт деп табыпка көрсөтүп, чөп чар менен дарылоого ишенишет. Мен Даниярга чөп чарды жазып берген, өзүн элдик дарыгер деп атаган Дүйшөнбек Чомоевке бардым. Бишкектин борбордук аянтынын жанында 3 тар бөлмөдө түрдүү чөптөрдү сактап, ошол эле жерден бейтаптарды кабыл алып, чөптүн түрлөрүн ооруга шыпа катары берет экен. Баалары орточо эсеп менен 300 сомдун тегереги. Атайын медициналык билими дагы жок болуп чыкты. Даниярдын туугандары медицинага ишенбей ушундай элдик дарыгерге алып келишкен экен. Ал да ушул элдик дарыгер Чомоулу Дүйшөнбек дейт экен. Мына ушул жерге келип, Анан биринчи ошо чөп дарылар менен, ошо шишикти кетирүү үчүн мындай чөп дарылар менен дарылана баштаган экен, туугандардын айтымында. Биз азыр өзүбүз да бул кишиден кирип сурап көрөбүз. Мындан бир 2 жыл мурун болуш керек, 12 жашта бир ошо колунан шишик болуп келген бала ушу сизге келип көрүнүп, дарыланышкан экен да. Анан бул кандай дарыланды эле ошо онкологиядан? Менде, мисалы үчүн, бир жылда бир 1000ден, 2000ден ашык жок, 20 000, 30 000ге чейин чукул болуп кетет. Бир жылда? Ооба, бир. Анан алардын ар биринин өзүнүн эстеп калышы кыйын болот да, көп кайрылат да. Мына азыр эле язва оору боюнча мына отурат бир экөө. Негизи ошо онкологиянын шишигине кандай чөптөр кетет? Онкология шишигине, биякта онкология шишигине мына неме бар, мына неме, адырашман деп коет, тысячелистник деген чөп бар тетиякта, тысячелистник деген, итсийгек деген чөп болот. Мынакей ушундай чөптөр, булар шишиктерди, сырттан шишиктерди сымайт эткенге. Мына химия оор дарыланышат да алар, эме, онкология менен жарыккандарчы. Анан ошол химия кетире албаган шишикти ушундай чөп чарлар кетирет деп айта аласызбы же кандай? Чынын айтканда, чөп чар эч качан раковый болезньди арттыра албайт, мүмкүн эмес, только поддержка. Кандай поддержка? Поддержка. Ошону алдын алыш керек, жараланып кетпешин, ашынып кетпегенге жол бергенге болот да. Анан өтө ашынып кеткендерге чөп мүмкүн эмес аяктырыш. Эме, складыңыз ушубу? Мына дары чөптөрдү сактаган склад ушул жер. Ошентип Даниярдын оорусу айыкпай эле күчөй берген. Эжесинин айтымында, ага лен деген уруктан жана кургатылган бака менен чөптөр аралашкан суюк дарыны колуна сыйпашчу. Могу чөп эмне деп атадыңыз? Лен. Лен дедиңиз э. Муну ушу жана онкологиядан шишиктен деп айтып кетпедиңизби? Жок, шишикке болбойт бул. Ким айтты шишикке деп? Мисалы, ушуну берем деп жана онкологияны сүйлөшүп атканда. Мен берем деп айткан жокмун. Бул кайсы, кандай? Бул только баягы өттүн начар иштеши, анан ичтер катып, геморрой оорулар болсо, өттүн иштөө функциясы бузулса, ошолорго, анан ичегилердин парты кетип калса, ошолор берилет да. Эч качан онкология бул жарабайт. Жок, бул жана айтып сурап атканым, ошо жанагы 12 жаштагы бала ушундай лен ичиптир да, айтып атат да, ушундай лен беришкен, лен ичкенбиз деп. Анан ошону сурайын деп аткам да, бул кандайча исследованиядан өттү андай? Исследованияда медицинада өткөн бар да. Бул лен? Ооба, 100% өткөн бар да. Лен деген медицинада, аптекада сатылат. Алгач ата энелердин жүрөгүн өйүтүп, өспүрүмдөрдүн өмүрүнө кол салган саркома Юинга оорусу тууралуу кененирээк дарыгер түшүндүрүп берсин. Негизи саркома Юинга бул саркомаларга кирет. Биринчи жолу Юинг деген илимпоз ачкан бул ооруду. Негизи бул оору сейрек кездешүүчү оорулардын бириси болот. Ар бир 100 000 балага дүйнөдө жылына бир үч бала ооруйт деп эсептелинет. Бул оору көбүн эсе сөөктө болот, сөөктө жайгашат. Негизи көбүнчөсү бул оору менен балдар көбүрөөк ооруйт. Мисалы, ар бир бул ооруга чалдыккандардын 13 эркекке 10 кыз болуп кездешет. Мисалы, анан бул оору эң көп 10 менен 20 жаштын ортосунда кездешет көбүн эсе. Ошон үчүн бул балдар онкологдор алектенет бул оору менен. Алгач симптомдору бул балада кайсыдыр бир сөөгүндө шишик пайда болот, ошол шишик ооруй баштайт. Шишиктен арылуу үчүн бейтапка ондогон химиотерапия куюлат. Андан башка төрт же беш операция жасалат. Эгерде шишик өпкөгө түшүп кетсе, анда операция жолу аркылуу залакка бар органды кесип салууга туура келет. Мен азыр ошо саркома Юинга болуп ооруган 12 жаштагы өспүрүмдүн томографиядан өткөн снимоктарын азыр көрүп жатам. Мына бул жерде ошо колдогу сыңныктан кийинки кадимки ошо шишиктери так даана көрсөтүлүп турат. Бул жерде кичинекей болгон, анан чоңоюп, чоңоюп, чоңоюп отуруп, кадимкидей чоңоюп кеткен. Бул жакта ошо бул чыканактан өйдөңкү баланын колунун снимоктору. Бул оору менен күрөшүү абдан көп каражатты талап кылат. Даниярга мындай илдет менен ооруган башка кыргызстандыктар сыяктуу эле Улуу Британияда негизделген Lifeline эл аралык фонду аркылуу акысыз Италиянын онкологиялык ооруканасында дарылануу мүмкүнчүлүгү түзүлгөн. Бирок ал 2020-жылы ковид күчөп турган учурга туш келип калып, 2 айдан ашуун Кыргызстанда кармалып калат. Бул тапта оорусу мындан дагы күчөй берген. Тынымсыз химиядан улам чачтары түшүп, алы кетип, тамакка табити дагы жоголуп кеткен. Акыркы күндөрү «Башым катуу ооруп жатат» деп көп айтчу экен. Италиядагы ооруканага жеткенден кийин бир аптадан соң Данияр кайтыш болот. Жакындары эгер убагында дарыланып калса, мындай болмок эмес деп кейип жатышат. Аябай боорукер, ак көңүл бала болчу да. Колуңан ала салган, ушундай улуну сыйлайт, билет баарын, акылдуу болчу аябайчы. Немеси, памяти да аябай жакшы болчу. Анан баарына бизди эле кубандырганды жакшы көрчү да. Спортко катышчу, штанга көтөрүп, канча грамота, медалдары бар ошол. Кышында 2021 буту сынды. Случайно ойноп атып жыгылып кетип, бутун сындырып алды. Анан гипстеп, эме кылып, жакшы бүттү. Апрелде биз эмеге түштүк да. Рентгенге түшсөк, все нормально, бул 2 айдан пройдет деп койду бизге. Анан Рентгенде эмне бар эле, эмеси бар беле? Жок, ошо кичине эме, бутун аксап басып аткан да. Бутун аксап басып атканда, эмнеге аксап атат дедик да, эмнеге мындай болуп атат деп. Чуть чуть эле шишик бар болчу, аябай эмес, но чуть чуть. 8 жаштагы Алинин шишиги ошону менен кеткен эмес. Апасы жергиликтүү ооруканаларга көргөзүп атып, акыры Бишкекке келип, баласына онкологиялык дарт жабышканын билген. Ал анализди биз Москвага жөнөттүк. Москвага жөнөтсөк, ошондо злокачественный деп чыкты да. Остеогенная саркома третьей бедренной кости деп, злокачественный деп чыкты. Ошондо эле уже мага врач айтты, что бутун алып салганга туура келип атат депчи. Даниярда дагы, Алиде дагы саркома Юинга сыныктан кийин пайда болуп жатат. Мындан улам бул оору травмадан кийин гана пайда болушу мүмкүнбү деген суроо жаралбай койбойт. Мурун ушундай теория бар эле, сынгандан кийин, травмадан кийин болот деп. Азыркы изилдөөлөр боюнча жок, бул травманын негизинде болбойт. Негизи бул оору, мен жогоруда айтып келгендей, адамдын 22- хромосомада кандайдыр бир катачылык болот. Ошол катачылыктын негизинде ушул сөөктө шишик өсө баштайт. Анан травма болгондо жөн эле ал нерсе билинип калат же болбосо ал шишик ошол жерде болгон, жөн эле травма болгондо ал жер сынат да, ошондон кийин билинип калат дегендин белгиси. Дарыгердин айтымында, балдардын онкологиялык оорусу чоңдорго салыштырмалуу көбүн эсе ийгиликтүү дарыланат. Саркома боюнча Кыргызстанда бейтаптын 60%га жакынын өмүрү сакталып калат. Эмнеге 60% дегенде, дарыгер буга ата энелердин кеч кайрылуусу себеп деп билдирди. Бул оору үч ыкма менен дарыланат. Биринчиси химиотерапия аркылуу. Бул чечүүчү дарылоо болуп эсептелинет. 14 курска чейин химия алышы мүмкүн. Экинчиси операция аркылуу залалдуу шишикти алуу. Үчүнчүсү нур терапия менен дарылоо. Кыргызстанда дарылоонун бул үч этабы тең жүргүзүлөт. Бирок бут же кол кесилсе, анын ордуна эндопротез кое албайт. Бала өсүп турган куракта протезди кайра кайра алмаштырып туруу керек болот же болбосо атайын. Бой өскөн сайын бутка ылайыктыла турчу протездин баасы кыргызстандыктар үчүн абдан эле кымбатка турат. Саркома катталган учурда дайыма эле шишик бар жер кесиле бербейт. Эгерде ал төртүнчү стадияга же тагыраагы аябай күчөп кеткен болсо, анда адамдын өмүрү биринчи орунда сактап калуу керек деп, залал бар жерди кесүүгө туура келерин дарыгер билдирди. Балдары ушундай оор дарт менен күрөшүп жаткан ата энелер менен сүйлөшүү биз үчүн оор болду. Алардын көбү ачык айтып берүүдөн оолактанды. Ошентсе дагы башынан өткөрүп жаткандарын камера алдында айтып, айрым ата энелерге кеңеш берип өтүштү. Сабырдуулук дейт элем, сабырдуулук да. Главное, чтобы сабырдуулук, анан. Ишеним, өзүңүздүн ишенимиңиз болуш керек. Главное, ушул ишениш керек да. Биз ии деп, кыргызда, кыргызбыз да, эй, кой, тиги бир нерсе деп айтып атат, ошонун сөзүн кулак алалы дейбиз да. Жок, ишеним болуш керек. Өзүңө болгон ишеним, балаңа болгон ишеним болуш керек да. Анан врачтарга ишениш керек, что врачтар эмне десе, ошону кылышың керек.